Так, достор, 2021-жылкы Honda Accord Sport, 1.5 кыймылдатыш көлөмү менен, туугандар. Жүргөн жүрүш 25 000 миль жүргөн. Так, түсү ушундай светлый нардогрей түстөгү экен, туугандар. Чыгарылган баасы 7600 доллар менен чыккан. Титановый дөңгөлөктөрдү, астыңкы тарабы таза, туугандар. Бир гана бунун жасала турчу жери, туугандар, азыр көргөзөм. Арткы тарабынан мынакей, муну өткөндө да чыгарганбыз, туугандар. Бир бампер, эки стопка, бир багажник салабыз, туугандар. Так, мынакей, запаскалар деле бар, арт жагынан эч кандай катуулуктар жеген эмес, туугандар. Так, ички салонун көргөзө кетейин. Так, ички салон тилекке каршы жабык экен десем, биягынан ачык экен, тиягы жабык, туугандар. Ар жагынан көргөзө кетейин, туугандар, сиздерге, чтобы астыңкы отургучтары четкий керек көрүнүш үчүн, туугандар. Мынакей, ичи тряпочный жана ошондой эле кожа аралаш, кожаный салондо, туугандар, кара. Ички салон абалдары жакшы экен. Штабдын мониторлору камтылган, туугандар, полностью мультируль, электропакет, электроприводниктер менен баардыгы бар, туугандар. Аэрбагтар аткан эмес, лепесткелери бар, мультируль. Спорт да эми, спорт, туугандар. Карфакс боюнча мынакей, могул жерден байкасаңыздар болот, туугандар. Мынакей, бүгүн дагы муну басып калалы, туугандар, жетишип калалы. Бүгүн, кудай буюрса, ойноп болот, туугандар.